Кыргызстан менен Өзбекстан ортосундагы эң ири чек ара бекеттеринин бири болгон Достук өткөрмө пунктунда заманбап санариптик система интеллектуалдык өткөрмө пункту пилоттук ишке кирди. Бул система мындагы узун кезек күтүүнү жана коррупция, адам факторлоруна байланыштуу көйгөйлөрдү чечүүгө багытталат. Кыргызстанда биринчи жолу иштелип чыгып атат. Кыргызстанда өзгөчө бул Достук өткөрмө пунктунда пилоттук режимде өтүп атат. Кудай бурса ушул жерден пилоттук режим жакшы натыйжа менен чыксак, кудай бурса башка пункт пропусктарга уже масштабировать этип кете беребиз. Бул система Кыргызстанда биринчи жолу Достук өткөрмө бекетинде ишке ашырылууда. Буга чейин адам фактору менен иштегенде бир жүк ташыган унага 20-25 мүнөт убакыт кетсе, эми пилоттук долбоордун алкагында бул убакыт 5 мүнөткө чейин кыскарышы мүмкүн. Жаңы система унаалардын номерлерин алдын ала тааныйт, шлагбаумдар жана жол чырактар автоматтык түрдө иштейт. Айдоочуларга чек арадан өтүү тартиби тууралуу монитордон көрсөтүлөт жана үн билдирүү аркылуу айтылат. Сөз түрдө Өзбекстан менен чогуу биз баягы электрондук очередти азыр киргизмекчибиз. Өзбек тарапта киргизгенден кийин чогуу ошол Өзбекстандан биз жака келаткан унаалардын маалыматын алгандан кийин бул процессибизди тездейт. Ошол эмени күтүп атабыз. Андан сырткары мына Достукка жакын жерден баягындай убактылуу сактоочу кампаны уюштуруп атабыз. Ал жерге унаалар келип жыйналып очередь менен кире турган болот. Ошого да байланыштуу болот да. Азыр күндө ушул келип аткан бизде бар мүмкүнчүлүк менен келип аткан автоунааларды толугу менен жөнгө салуу бир ай 2 айдын ичинде регулировкада болуп калат, баары иштейт. Жаңы тутум менен жүк ташып өтүп жаткан айдоочулар өздөрүнүн убактысын үнөмдөгөндүгүн жана процесс бир топ жеңилдегендигин белгилешет. Айдоочулар азыр 10-15 мүнөт ичинде өтүп кетүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп, мурдагыдай сааттап күтүүгө аргасыз болушкан эмес. Мурунтан каттайбыз, 10 жылды биягыда. 10 жылдан ашык убакыттан бери каттайбыз. Мурункуга салыштырганда бир канча эсе жакшы. Системалар жакшырып, 10-15 мүнөт ичинде 4-5 жүк ташуучу унаа чыгып кетип жатат. Мурда 2-3 саатта чыгып жатканбыз. Өзгөрүүлөр жакшы, шопурлар жакшы болуп калды. Кезек күтүүлөр жок. Мурункудай эмес. Кире бериште экрандардан номерлер чыгып жатат. Дароо эле өтүп жатабыз, абдан жакшы. Интеллектуалдык өткөрмө пункту системасы чек арадагы кезек күтүүнү азайтып, коррупцияны азайтып, жарандардын убактысын үнөмдөйт. Бул пилоттук долбоор ийгиликтүү ишке ашса, Кыргызстандын башка аймактарындагы чек ара бекеттеринде да ишке ашырылат. Учурда Кыргызстанда санариптештирүү иштери ийгиликтүү жүргүзүлүүдө. Асылбек Тагайбек уулу, Мирзат Нуманов, Ош жаңылыктары.